Телефонго көз каранды болуп, телефон чукулай берүүдөн тажадыңызбы? Анда мен мындан арылуунун үч ыкмасын айтып берем азыр сизге. Аягына чейин угуңуз. Биринчиси: смартфонуңузду жөнөкөй телефонго алмаштырыңыз же ушундай телефон көтөрүңүз. Мында, өзүңүздөр билгендей, интернет, YouTube, тиги бул деген нерселер жок. Демек, жалаң гана адамдар менен зарыл маселени сүйлөшөсүз жана болду, ашыкча чукулай бербейсиз. Абдан мыкты жол. Экинчиси: эгерде мындай простушкага алмаштыра албасаңыз, анда смартфонуңуздагы сизди азгырып аткан программаларды, приложенияларды өчүрүп салыңыз. Эгерде бул да жардам бербесе, анда жашооңуздагы аябай бир маанилүү маселеге өзгөртүү киргизиш керек. Ал да сиздин жакынкы максаттарыңыз. Алдыга максат коюңуз, ушундай бир сонун максаттарды коюңуз. Ал максат өзүңүзгө да, коомго да пайдалуу болуп гана калбастан, ал сизди аз уктатсын, ал сизди ушундай бир энергияга толтуртуп, аракет кылдырсын. Мына ушундай максат жана иш, телефон чукулаганга убакыт дагы калбай калат ушундай иштен кийин. Демек, жогорудагы үч нерсени аткарасыз деген үмүттөмүн. Каналыма катталганды унутпаңыз.